азыркы учурда он эки саат иштөөнүн кажети жок демек үйдө жатып болсо да көчөдө кафедеби чайханадабы жайлоодобу интернет болгон жерде отуруп иштеп акча табуунун жолдору чыккан бул эмне деп суроо берсеңиздер урматтуу телекөрүүчүлөр жалкоолук прогресстин кыймылдаткычы демекчи бул айти сфера технологиялардын заманы бүгүнкү күндө көптөгөн иш процесстери интернетти жана санариптик куралдарды киргизүүнү талап кылган учур андыктан кыргызстан да четте калып калбастан дүйнөлүк прогресс менен эле утурлай кыргызстанда дагы айти сферасы барган сайын өнүгүп келүүдө айти фирмалар айти компаниялар чоңойгону чоңоюп жаңы компаниялар козу карындай пайда болуп жатса ошол эле учурда айти компанияларда иштеген кызматкерлер дагы саны көбөйүүдө онлайн ә, жумуштары дагы ә, тапса болот азыр жыйырма беш доллардан баштаган студент ә, новичоктор жок көбү эле элүү беш доллардан коюшат да саатына магазиндерге барып эле бутиктерине сурачук ә, силерге мындай сайт керекпи же сайт визитка негизи эле госто программисттер көбү иштей бербейт билеги күчтүү бирди жыгат билими күчтүү миңди жыгат болуп турган учурда замандын талабына ылайык азыр айти сферасы да бара бара өнүгүүдө айрыкча кыргызстанда акыркы жылдарда эле бир нечелеген айти компаниялар өзүнүн ишин баштаса бир нече айти компаниялар эл аралык рынокко чыгып отурган учуру анда эмесе бүгүн дал ушул заманбап санарип айти сферасы тууралуу сиздер менен биргеликте кеп кылмакчыбыз азыр айtи сферасы кыргызстанда канчалык деңгээлде өнүккөн бизге имындай айтканда эми айти рыногу мындай айтканда эми күчөп келатат десек болот менк эки жарым жыл мурун баштаганда мынчалык кандай десем өнүккөн эмес эле ал кезде еще орусча гана курстар бар болчу азыркы учурда кыргызча окуткан курстар эки үчөө болуп калды да и анын бирөөсү биз mome it академиясы эки миң жыйырманчы жылы пандемияга караштуу ушул ассоциация онлайн окутууну баштаган бул долбоорду көптөгөн донорлор каржылаган эки миң жыйырманчы жылы көптөгөн кишилер жумушсуз калганда биз ушул долбоор менен чыкканбыз бул онлайн окутуу бир жылга миң специалист чыгарып беребиз деген максат койгонбуз алдыбызга ал максатыбызга жеттик андан ары биздин долбоордун аты элүү миң программист анткени ошо биздин ассоциациябыздын эки миссиясы бар да бірінші миссиясы кыргызстанда іштеп бүткүл дүйнө кыргызстанда жашап бүткүл дүйнө менен иштөө а экинчи миссиясы элүү миң программист бир үй бүлө бир программист деп биз онлайнда окутабыз дагы анан онлайн жумуш дагы тапса болот да окуп бүткөндөн кийин мугалимдер жетишпей атат ошол айти сферага мисалга алып карай турган болсок анткени да ушундай окуу билим берүү борборлору күндөн күнгө көбөйүп келатат мурдагыдай ә, жок азыр жада калса мисалы instagramга атайын видео тартуу ә, курсы, сторис тартуу курстары дагы пайда боло баштады тик-ток курстары да пайда боло баштады эми мындай суроо айти сферада а айти сферанын сферан рыногунда кандай адистер жетишпей жатат кайсы адистер ә, суроо талапка чоң ә, болот ә, кайсы адистерге суроо талап чоң болуп атат мисалы рынокто чындап эле сеньиорлор менен медил разработчиктер жетишпейт бирок жениорлор абдан көп алар тажрыйбасыны жок болгонуна байланыштуу жумушка кирүү кыйынчылыктары бар бул жактан өзүңн аракетиңе жараша тажрыйба топтоп анан жумушка кирсең болот ар бир тармакта эле специалисттер жетишпейт эми тактай кетсек бүт эле специалисттерди сурап атышат бир проблема бар негизги проблема ошо азыр даже курстарды бүткөндөр жуниор деңгээлге дагы жетпейт да чын чынын айтсам анткени стажер деген уровеньде жуниор деген деңгээлге жетиш үчүн окууну бүткөндөн кийин дагы бир жарым айдай практика кылыш керек да анан бир четинен биздин айти кыргызстандын рыногунда бир четинен чоң безработица бар экинчи четинен нехватка специалистов бар да анан ошонун ортосунда чоң бир эме бар да англисче айтканда геп деп коет го ошол сиз айтып аткан миддл junio анан сениор деп айтып калдыңыз ошол баардык эле сферага колдонулабы SMM бағыт болобу жол боса дизайн болобу программалоодо бөлінөт, а санарип маркетингде антип бөлүнбөйт биздин долборды 11 курс бар бир курс компьютердик сабаттуулук бұл ақсыз курс қалғандары, кичинекей бір символикалык баада киришет анткени такыр эле акысыз кылып койсо бул бааланбайт экен да адам, адам баласы кирет экен курска анан бекер болгон үчүн таштап коет экен да оңой эле таштап коет экен анан бизде төрт санарип маркетинг курсу бар бул smm графический дизайн UI UX и SEO. ал -а ал багытта дагы мисалы биздин бүтүрүүчүлөр жумуш ал багытта да жумуш толтура да қалады. бирок ошо окууну бүткөндөн кийин жаңы биз окутуп атканда биз жаңы новичокторду окутабыз да эми биз айтабыз биз любой может учиться деп анан бүткөндөн кийин баягы эле тажрыйбага келип такалат да анан аларга деле биз айтабыз бекер болсо дагы практика үчүн иштей бергиле депчи алар бирок бөлүнбөйт жанагынтип midle senior анан junior болуп бирок баары бир стажердон башталат да баары бир стажировкадан башталат мындайча айтканда тажрыйба үчүн инвестиция кылып болсо дагы бирөөгө туура иштеп бериши керек туура бке жүргөнчө бекер иште ийгиликтүү программист болуш үчүн кайсы тилди илимди үйрөнүү керек өзүм it сферасында жүргөнүмө уже беш жылдын жүзү болду беш жылдын жүзүндө мен уже ачыктап токтоп айтып кете алам математика физика просто окуй беребиз да бирок жашообузга чындап келгенде көп деле мааниси жоқ. мисалы айтиде толтыра тармақтар бар Қазақ, өзім дизайн тармагы болгондуктан бізге математика дагы физика дагы ошондой эле сүрөтчү болнун даг кажети жок да болгону бул жактан креатив аракет ошондой эле кызыгуу керек ошондой эле бизде фrоnten бекенд деген да жактарыбыз бар ал жака математика жана физиканын деле чынын айтканда кереги жок болгону ал жактан эле ошо кодтун логикасын түшүнүш үчүн жана башка кылыш үчүн болгону кичине гана ой жүгүртүү керек анан албетте англис тили бир аз керек болот себеп дегенде айти болгондуктан айти билебиз э өзүбүз баарыбыз тең ле бесек керек ушу англис тили көбүрөөк колдонулат ошол себептен мен баарын айтмакчымын англис тилие кереги жок дешибиз мүмкүн албетте үйрөнүү үчүн кереги жок бирок ал келечекте иштеп же болбосо чет өлкөгө чыгам айтишник болуп дей турган болсо же болбосо чет өлкөдөн заказ алып иштейм дей турган болсо өзүнүн келечеги үчүн англис тилин кандайдыр бир деңгээлде үйрөнүп койсо абдан жакшы болот англис тили албетте керек эгерде сен бекер үйрөнөм десең курсера фrecom кемп деген сайттар бар ошол жактан англис тилин жакшы билсең үйүңдөн эле отуруп алып профессор болсоң болот ага бир гана англис тили керек математиканын керектүүлүгү бул мисалы қошып көбейткенге керек но там мисалы башка косинус синус деген сыяктуу темалар бул колдонулбайт да кийинчерээк бул мисалы разработка игрда кийин чоң проекттерде колдонушу мүмкүн но башкы этаптарда программированияда математика геометриялар колдонулбайт да окуучуларга кеңеш математикадағы, физикадағы физика англис керек Егер ортодон алар жакшы балл жана сөз болуп кетпедиби бул окутуу курстары абдан кымбат депчи эгер алар жакшы балл алса ушуларды мектеп убагынан өздөштүрүп аутса мисалы политех ортодон жакшы алса ушул жактан программирование курстарына тапшыра алышат бюджетке ошо бүтүрүүчүлөрдүн баарына ийгилик каалайм окуу жылы бүтүп баратат көпчүлүк жаштар азыр билим ә, алуусун улантууну көздөп жатат бириси жаштар дал ушул университетке барса бириси колледжге барат бириси эки жака тең барбай туруп кыска кыска курстар менен өзүнүн казынасын байытып алып андан ары барат да эми мындай суроо жаралат азыр бизде ошо айtи сферага кирүү үчүн ә, сөзсүз түрдө жогорку билим бакалавр же эмеси керекпи керек керекпи мектеп окуучулары болсо университеттерге барып өздөрүнүн жолун баштап ә, ал жактан да көп базаны берет да анан бизге окшогондор уже жогорку билимди алып ар биринин эле шарты жок да төрт жыл окуп отурганга уже чоң адамдар мектеп окуучулары эмес калгандары курстарга окуп иштеп кетишсе болот высшее образование кереги жок деле буга школьник болуп деле иштесең болот албетте высшее образованияга барса болот анан IT болып деле иштесе болады IT компаниялар диплом сурабайт э дастан ооба действительно жұмысқа алып атканда диплом сурабайт тажрыйбасын сұрайды портфолиосын қарайды анан собеседование қылып эле ала беришет негизинен диплом бул как квалификация үчүн керек эгерде бул адам ошол сферада кандайдыр бир айти студия ачам десе же кандайдыр бир айти академия ачам десе ошондо гана мен образованиядан сурап калышым мүмкүн же болбосо госко кирем десе бирок госко деле азыркы учурда эч кандай дипломсуз эле кирип жатат себеп дегенде мен өзүм төртүнчү курсту бүтпөй туруп эле уже көп жерде иштеп баштагам айтиге кирдимби только компьютер меники экен эми компьютерди жөн жаткырбаш керек иштеш керек деген мотивация болгонда анан е иштеп баштагам да мен до сих пор азыр диплом ала элекмин без диплома эле иштеп жүрөм да дипломм уже университетте болгон диплом бұл только сіз ушундай спецтин ээси ә, экениңизди ғана далилдеп турат негизинен чет өлкө менен иштешип же ә, осы кыргызстанд компаниялары аның қандай сертификат алғаны маңызды емес ал қандай знания білет қаншалық деңгейде эмнелерди де жасай алат адамдармен қаншалық канчалык тил табыша алат ошонусу да ошон үчүн биз сертификатка эмес көбүрөөк образованияга аға. мисалы біз бизде самоочкалар да кездешет самочка деген бұл өзү окугандар чем айтып қызыл диплом алып алғандарға қарағанда аябай эле күчтүү да эки миң жыйырма биринчи жылы скөлдө көлдө iйt форум өткөн вот ошол жерде goглда facebookта иштеген байке эжелерибиз келген да и бир байке айтты гуглга кириш үчүн как стажировкага кириш үчүн диплом керек дейт да диплом высшее образование керек дейт айти тармагында бирок как уже разработчик уже бир иштеп жүргөн адам кирсе ал дипломду сурабайт дейт да анын тажрыйбасына карайт дейт парадокс да вот бизде кандай ә, ә, бааланат айти сферасы иш ишмердүүлүгү акча маселесинен негизи айти компанияда мындай да бир ә, эле адам иштебейт ал жерде ошол проектти сүйлөшкөн адам бар командага бөлүштүрүп берген адам бар ал проект менеджер деп коет и ал өзүнүн акысы бар андан кийин дизайнга өтөт дизайнер анын биринчи структурасын мындай айтканда бизге көрүнүктүү дизайн түзүп берет и ал дизайнын кайра мисалы тиркеме болсо аны Android, ios деп коет ошентип отуруп ал проекттер негизи эмне үчүн кымбат десе анткени ошончо адам участвовать этет да ошо бир проектте ошол үчүн ал проекттер азыркы учурда миң доллардан өйдө деп ойлойм обычно бир саат элүү доллар бир саатт жүз доллар бир саат эки жүз доллар деп анан канча саат кетсе анан ошончо төлөп беришет булжактан эже айтып кетпедиби сайтына иштешет депчи сайтына көбүнчө оффлайн форматта эмес онлайн форматта ал иштешет мисалга бизде чет өлкө менен иштей турган owork wor деген сайттар бар ушул жакта новичоктор жаңы баштагандар именно мен дизайнер сферасын көбүрөөк изилдейм себеби ал жактан ар кандай адамдар кайрылып калышат либо заказ алып студенттериме берем дегендей ушул жакта новичоктор бир жыйырма беш доллардан башташат негизинен азыр жыйырма беш доллардан баштаган студент новичоктор жок көбү эле элүү беш доллардан коюшат да саатына ал жерде проект балким он саат балким аябай көп чоң проект боло турган болсо ал бир отуз беш кырк саатка чейин жетет ошол саатына ал прям бир сааттык болсо ал бир саат бою отуруп алып жасабайт да бир сааттык акчаны алып коет балким ал бир күндө балким эки күндө бүтүрүп кетиши мүмкүн да болгону ал ошол берилген убакыттын акчасын төлөп берет ошол берілген уақытта ал бүтүрүп бериш керек да билесиңби азыр iйtиде иштегендер жакшы акча табышат фon разработчик же программист болуп кыргызстанда эле жашап бүткүл дүйнө жүзүндөгү компаниялар менен иштесе болот жакшы дегенде канча эми ар кандай мен мисалы айына миң эки миң доллар тапкан балдарды билем кыргызстанда эле жашап бир сериал өтө популярдуу болду ошол сериалда башкы каарман айти сферасынан болчу ошол сериалдын сериалдан кийинки бир бум болдубу мындайча айти бум болды биздин айти сферада же ал таптакыр таасирин тийгизген жокпу ошол акыркы сабактын тарткан кишилерине чоң рахмат негизи көп ошодон кийин көбү да кызыга баштады десек да болот да азыркы учурда деле айти тармагынан эми көп кандай видео роликтер чыга баштады youtube мисалы ошол эле instagram tiktokо дагы биз дагы өзүбүз дагы маалыматтарды it тармагынан киргизип турабыз эми itи сферасында эң высокооплачиваемый то есть эң жогорку бааланган жана эң низко оплачиваемый сфераларын айтып берсеңер негизи ар кайсы өлкөдө ар кандай азыркы учурда кыргызстанда бул эң мындай популярный IT-тармағында адистиктер бұлар бэкэнд, фронтэнд, front дизайн а, Project Manager, Product менеджер продукт менеджер дегендер бар Devops, ушундай сыяктуу бар да мобильный разработка ішінен да бөлүнөт ios android вот негізі Stack overflow деген международный сайт бар ошол жерде ошол программированиедағы қайсыл адистер көп мындай айтканда проценти кайсыга көбүрөөк ошолордун статистикабар да ошол жерден караганда именно бул бэкэнд фулстек full девопс front end ev дегендерге көп да бул азыр научно технический революция деп коет эмеспи бардык баардык тармактар ушу айти менен связанный болуп анан алдыга убакыт кете берген сайын баардыгы ошол iйти менен связанный болуп калат экен анан сен ошол тармакка кызыгып ошол тармакта билимиңди өркүндөтсөң сен албетте кийин востребованный специалист болосуң востребованный эме болосуң анан бул тармактын перспективасы абдан чоң биз айтып кетпедикпи айти адистер жетишпейт жана мисалы бизде кара балтада ушундай эле региондордо дагы ушундай маселе бар деп ойлойм көптөгөн балдар школьниктер алар ушу itи сферага кызыкпайт же болбосо ишенишпейт бул биринчи себеп да эмнеге ушу itге окушпайт анан экинчи себеп бул ата энелери көбүнчө ата энелер мындай айтканда башка бир тармактарга жөнөтүп балдарын медицинага оку анан юрист бол деп эле ушинтип айта беришет го бул бизге сиңип калган деп ойлойм анан жаңы ушундай технологияларга эч ишенишпейт Анан, дел бывало хороший оттари чистить, да. Меня там сара, меня съездничало с тобой то там. Недавно меня бывало фронтенд курсом битургом. А заранее я меня фриланс тейштейм. В первиче фриланска человек чун меня портфолио чесалам. Было я его как говорится, ты работу не найдешь, пока портфолио себе не сделаешь. Вот на Фриланс такой работодатель дер, именно портфолио, он резюме он не сложно э, довериться, да, разработчику. Вдруг он просто алдапчат от да, чтобы просто себе деньги так забрать. Уж он чем портфолио это важно в первую очередь. А идти мне не когда я узгорты, мне казахчум, вдруг ищете где для меня, в сфере мне анан жайында бир мастер класска келгем ошол күнү эле жазылгам курска анан беш беш ай окудум андан кийин бүтүрүп вот иштеп баштадым прогресс жүрүп жатат жыырма он тогузунчу кылымдын аягы жыйырманчы кылымдын башында отурган парталар ошол эле окулган окуу программасы ошол эле баардык нерсе мектептин системасында ошол бойдон калган ал эми прогресс бир орунда турган жок туурабы прогресс өнүгүп атат жыйырманчы кылымдын революционерлери бул механиктер ә, машин өліп жо, бұл машина ойлоп табуучулар же ә, болбосо машина куруучулар э курал жарак ойлоп табуучулар жыйырманчы кылымдын революционерлери кимдер бул it разработчиктер эми ушул жерде бизден айти ә, разработчиктерибиз it сферасы бизде негизинен эле өнүгүү үчүн башка жака көз каранды болбосу үчүн эмне жетишпейт эмне кылуу керек жана кандай кадамдар ә, ә, менен биз эл аралык деңгээлге масштабка чыга алабыз эми негизи билим берүү системасында ә, бардығы азыр эски боюнча эле информатика сабактары баягы ойвт деп илгери биз окуганда ошондо билбейм кандай бирок ошо менин коллегаларым иштешет ошо мектептер менен ошо ошо жана айтып атпаймынбы айти компаниялардын ассоциациясы деп ошо менин бир коллегам иштейт мектептер менен биз өзүбүздүн астыбызга мақсат койдук ошо он биринчи класстын бүтүрүүчүлөрү уже кодду билген адамдар болып чыгыш керек деген максатты койдук анын үстүндө ошо билим берүү министрлиги менен иштеп атышат эми азыр эл аралык деңгээл деп айтып кетсек ә, биз уже эле эл аралык деңгээлдебиз ну эми бизде специалисттер бар да ошол деңгээлде иштеп аткан ә, просто калгандарын кичине өйдөрөөк тартышыбыз керек ә, биздин it компаниялар билесиңер да ә, парк высоких технологий бар э аякта сексенден ашық компания бар ә, алар ә, ә, салым төлөөдөн бошотулган анткени алар экспортко иштешет бизде көп көп компаниялар чет өлкөгө иштешет ошон үчүн биз айтабыз бизге океан кереги жок биз интернет менен гана эл аралык дүйнө жүзү менен иштей алабыз да мамлекеттик тапшырмалар да болуп калат тендерлер болуп калат өзүңүздөр билгендей бир сайт иштеп чыгууга же болбосо бир тиркеме иштеп чыгууга бирок карасаң эле же графикасы начар же ошол эле иштелип чыккан ө... функцияларына чар министерство цифрового развития деп уже эле чыкты көп нерселер циф, цифрага өткөрүлдү негизи көп нерсе өзгөрүлдү сиз байкап бай, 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 бай деле жүрөт болушуңар керек азыр мисалы паспортту бат эле аласың э ә? эми бара бара мамлекетибиз деле өнүгүп атат азыр анан бирок айти биздеги айти компаниялар мамлекет менен иштеш абдан кыйын да ошон үчүн көп айти компаниялар иностранный эмелер заказдар менен иштегиси келет да анткени алар менен попроще подороже а мамлекет менен иштеш эми алар деген алардын требованиясы аябай күчтүү болот да графикасына элементардуу дизайнерлер баягы пейнт менен сүрөт тартып койгондой сезим жаратат кыргызстанда проекттер менен иштеш оорураак эмнеге анткени ә, мисалы бир проектти биз 500 жүз доллар же миң долларга бааласак ошол проекттен ә, требованияларды жазабыз да биз моундай момундай сайт болуш керек тз деп коет технический задание ә. э ошол миң долларлык проекттен эки ай же бир айдын ичинде эки миң долларлык проект кылып алышат да мындай деген кандай айтсак бирөөнү бир нерсени жасасаң кайра бирдекени кошутурат кайра алмаштырат ушинтип ушинтип атып көбү тажап кетет чет өлкөдөгүлөр менен иштешсең алар бир ә, тыз жазылат ошо менен жасап бересиң болду акчаңды аласың иштей еш, бересиң да а биякта прям миң доллар бирң кыргызстанга бул кымбат да и ошол үчүн көбү мындай аябай катуу требованиялар беришет да мындай болуш керек коштуруп берет да үстү үстүнөн коштуру коштура берип бияктагы программисттер тажап кетет негизи эле госто программисттер көбү иштей бербейт эмнеге анткени аякта биринчиден айлык маяна азыраак экинчиден аякта мындай айтканда чөйрө башка айти компанияларда кыргызстанда баардыы чөйрө сонун анткени офистери жаңы баардыгы креслодо отурушат чоң офистерде бизнес центрларда иштешет да кызыктуураак ошол үчүн дагы көп программисттер мындай госко бара бербейт мамлекеттин кызматын кылып жаткан сайттарга демек жаңы үйрөнчүктөр тажрыйба топтош үчүн барат дегенге барабарбыбу тәжірибе топтогонго дағы госко да көп бара беришпейт менин билишимче негизинен госко ушул гостон бүткөн балдар барышат да университеттен университетте бизде билим деңгээли менин ойымша жеткілікті емес себеп дегенде биз азыркы учурда требоватьекен язык программированиялар жок да мисалга сиз фронтенд болом деп университетке тапшырдыңыз до конца фронтэнд эмес да либо андроид разработчик болом дедиңиз андроид разработчик вообще жок мисалы мен азыр дизайнермин бирок университетте бул кесип боюнча үйрөтпөйт ал эми сиз ошол боппоз өңдүү жана башка сайттардын баарын обычный фронтенд университетке бүткөн балдар жасап бериши мүмкүн да ал эми ошол сайтты жакшыраак көрөм десек анда ал жерде дизайн өтө күчтүү деңгээлде жасалыш керек мисалга ал жердин көрүнүшү адамдар кармалып калыш үчүн сиз кызыгып кирип дагы эмнеси болуш керек светине кызыгышыңыз мүмкүн балким светтер деле кадимкидей адамдарга кирүүгө кызыктыруучу же болбосо ий сонун сайт болуптур мамлекетти оңойуп калган турбайбы дегенге баардык нерсеге ушу дизайнерлер жооп берет да и биз өзүбүз дагы студенттерге атайын айти клуб деп ачканбыз ар бирөөнү командага кылып бөлөбүз анын ичинде ошол эле дизайнер болот фронтенщик бэкенщиктер болот и алар бир проект тызы берилет баарына бирдей и вот ошонун үстүнөн үч төрт команда иштеп жарышат да кимиси батыраак качественный жасайт депчи вот и ошол нерсе эмнеге анткени бул курсту бүтүп атканда мындай тажрыйба алыш үчүн айти клуб ачылган биз бири бирибиз менен кыргызстан атаандаш болбошубуз керек да атаандаш деп башка коңшу мамлекеттерди алсак болот мисалы өзбекстанга программисттер көп болгондуктан appleдин компаниясы келди канча деген адамдар жумуштуу болду канча налог төлөнүп атат өзбекстандын каражатына канча акча кошулуп атат мисалы англис тилин билип эле индияны алып карайлы ошолор менен биз атаандашсак болот да анан кичинекей кыргызстандын ичинде атаандашпай эле биз бири бирибиздин колубуздан жетелеп алдыга жылып бизге чоң чоң компаниялар келиш керек да google facebook ушулардын офистери бизге келсе мамлекетибиз дагы көп адамдар жумуштуу болуп атпайбы казынабызга да көп налог түшөт да атаандаштыкты биз ошол жагынан жарышышыбыз керек калкынын саны боюнча дагы алар өйді караганда кыйла да мисалы биз алты жети миллиард жети миллион болсок индияда бир миллиардтан ашык бирок ал санынан деле көз деп компания ачыш үчүн билбейм беш миң разработчикпи он миңби бизде андай чыгат да биздин эң адамдар көп бізді азыр ошол ошон үчүн мына жылдыз академиясы элүү элүү программалар дегенді мақсаты бар ошондой айти гиганттарды дап келіп, кыргызстанда эле отуруп дүйнө жүзүнө иштейбиз деген максатта баардык ошо чет мамлекетте иштеген биздин эжелер байкелер айти гигантта азыр келечек деп көп деген программисттерди окутуп атат максаты да ошондо мисалы бир жарым жылдан бери ушул долбоор иштеп кел атат төрт миңдей киши заявка тыштаган үч миңдей киши кирип окушту анан миңдей миңдей чыгышты да эми анын арасында программисттер где то эки жүз кишидей калгандары жана компьютердик сабаттуулук анан программалоо негиздери анан сценарий маркетинг ана Smm графикалык дизайн UI, UX, анан сео деген специальностар бар баары эле айт айти деп дүң болуп атат дагы кандай кыйынчылыктар күтөт албетте жумушсуздук стажировка тапканга дагы өзүң кесипкөй болуп көп убакыт бөлүшүң керек код жазышың керек колуң көндүрүшүң керек бул жакта чогуу өзүң дагы мындай эки навуктар болот да skill деп коет анан hard skill деп коет технический навуктарыңды анан командада иштеген өзүңдүн мүнөзүңдү алып жүрүүңү бүт баарын өзгөртүшүң керек команда менен иштешиң керек негизинен ушундай кыйынчылыктар күтөт ошонун баарын басып өткөнгө убакыт керек а мен алты ай окудум бир жыл окудум о бир айтат да курска барганда сен эки жүз доллар же беш жүз доллар ала калат экенмин деп күтпөшүң керек сен биринчи убактарда бекер иштеп бергенге даяр болушуң керек өзүңн жаркын келечегиң үчүн чындап эле ошо мыкты адис болом мыкты программист болом десең эки үч айбы алты ай чыдап анан өзүңдүн биринчи офериң алсаң болот дейм болот деп ойлойм да биринчи биз болсо команданы составили Команда менен без магазин дерге сначала ориентировались. Магазин дерге бару и лепу Сурачук э, сурачок с дай сайт кирек пиде сайт визитка э, приложение джана башкалар кирек Сурагамбус, сурагам а, отказали берешьчо, анткени вильбим э, даже почему просто отказ берешьчо. Она недавно вот взяли заказ один бир заказ алдык. Она э, дизайн клотшет, а мен биткоин далее, мен хабер фроланстан из-за гем заказ старды. Говорю, был верст что есть темался işte, с сменен. А, албосу, ну не больше десяти тысяч, он миллион аж аш, ажих получу места, оплата сэ. ооба негізінен, негизинен если кыргыз заказчиктерди заказчиктерди эметем десеңер ошо кыргыз сайттарын карайсыңар жана мировой эме сайттар бар ал жакта англис тилинен жана телеграмдан карасаңар болот гуgleдан карасаңар болот анан биржа фрилансера деген сайт бар ал жака сен регистрация кыласың регистрация кылганда сен ал жака портфолиоңду жүктөйсүң сен кылган проектлериң сен жазган коддоруң баары кирет анан заказчиктер ошол сенин портфолиоңо кирип анкетаңды карап сен кандай тажрыйбаң кандай ошонун баарын анализ кылып анан сага заказ берет анан эң биринчиден бул жакта сенин портфолиоң жакшы болуш керек сен кылган жумуштарың сенин проектилериң жакшы болсо сен албетте жумуш таба аласың негизи айтишник болгондон кийин жумушсуз калам деген нерседен коркпош керек да эгерде ал өзүнө ишене турган болсо себеп дегенде айтишник болуп жумушсуз калдым деген адам көрбөйсүң да мисалга ал адам балким көпчүлүк менен иштегиси келбесе анда өзүнчө иштесе болот балким чет өлкөгө путешествияга барам десе тоже онлайн алып алып ошол жактан кылса да мисалы мен дизайнер тааныштарым бар украинадан жана башка өлкөдөн эми баарыбыздын тең тилибиз орус тилинде сүйлөшкөндүктөн табасың болот да анан чет өлкөдө саякаттап жүргөндөрдүн көпчүлүгү эле ушул дизайнерлер экен да потому что аларга жеңилирээк код жазбайсың логикасын ойлонбойсуң болгон креативдүү бир нерсени ойлоносуң анан заказ аласың жасай бересиң да а эгерде кыргызстанда кыргыз тилдүү жерлерге иштейбиз дей турган болсо бизде вот он алты он төрт жаштагы кыз айтып кетти биз магазиндерге барып эле уялбай эле заказ аласыңбы деп мисалы бизде интернет магазин деген түшүнүк жок вот ошол адамдарга барып алып өздөрүн прилагатете болот айтишник өзүн сатыш керек да вот могу могуларды жасай алам дебесе ана ким билет аны жасай аларын эң жакшы ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр эгерде эле сиздердин дагы ушундай кызыктуу окуяларыңыздар болсо эгерде сиздин өзүңүздүн жеке тарыхыңызда дал ушул жаштар үчүн жалпы эле кызыктуу дал ушундай проектилериңиздер долбоорлоруңуздар дей койчу жашооңуздар ушундай кызыктуу боло турган болсо биздин инстаграм баракчабыздын директ бөлүмүнө жазсаңыздар жаштар ылдыйкы чейин лайф кийинки берүүдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар